Эртең менен эле, мындайча айтканда, таң атпай, баягы карга бокчок электе булардын бизнеси ушул жерден башталат, ушул жол кайгуулдардынчы. Бул оң жакта туруп, мына сол жактагы немелерди тосуп алган, көрдүңүздөрбү? Бир, эки, үч, төрт, беш машинаны тосуп алган. Өткөндө айтпадым сиздерге, бул бизнес центр, могу камазтердин баарынан 100 сом, 50 сомдон алышат булар. 580 01 МД деген. Ассалам алейкум, урматтуу туугандар! Могу эртең менен Дордойго кетип аткан ГАИлер бул оң жакта туруп, мына сол жактагы немелерди тосуп алган, көрдүңүздөрбү? Бир, эки, үч, төрт, беш машинаны тосуп алган. Бул жакта туруп, аргы беттеги Дордой жактан. Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Качан оңолобуз биз, канткенде оңолобуз, билбейм. Бул жер өткөндө эле тарткан, бул жер бизнес центр болуп калыптыр депчи, бизнес центр. Анан кийин азыр бир машина, эки машина, үч, төрт, беш машинаны могу жерге водительдерин алып келип алыптыр, мына, көрдүңүздөрбү? Булар эч кандай уялбайт деле, коркпойт деле. Булар встречныйды, бул жакта келаткан встречный тосконго акысы жок булардынчы. Эми кетип атат, мени көрүп уялгандан водительдин жанына кетип атышат мыналарчы. Булар качан оңолот, канткенде оңолот? Өткөндө айтпадым сиздерге, бул бизнес центр, могу камазтердин баарынан 100 сом, 50 сомдон алышат булар. 580 01 МД деген. Бүгүн 13-ноябрь, а то есть 14-ноябрь. А мына водительдер турат могул жерде. Мына бул КамАЗга барбайт булар, КамАЗды тоной тургандар буларчы, көрдүңүздөр. А бир, эки, үч, төрт, беш машина, могу кызыл машина менен алты машинаны тосуп алган булар, урматтуу кыргыз элим, алты машинаны тосуп алган. Анан кийин булар качан оңолот, канткенде оңолот? Бир мынакей борту Кыргыз Республика ИИМ, Чүй облусу. Бул борттун номери да жок да биздегичи, машинанын бортунун номери да жок булардыкычы. Мына водительдер ээрчитип келип атат, мына документ көтөрүп алып, көрүп атасыздар, көрүп атасыздар. Бул эртең менен эле, мындайча айтканда, бүгүн 14-ноябрь, эртең менен эле, мындайча айтканда, таң атпай, баягы карга бокчок электе булардын бизнеси ушул жерден башталат, ушул жол кайгуулдардынчы. Айтып атпаймынбы, азыр могу бир машина, могу эки, үч, төрт, беш, алты машинаны тосуп алган булар бир эле неме менен. Бир, эки, үч, төрт, беш водитель жүрөт, азыр ордунда турат. Булар эмне максатта турат бул жерде? Кандай жол коопсуздугу? Бул жерде жол коопсуздугун сактай турган жер эмес эч кандай, эч кандай жол коопсуздугун сактай турган жер эмес бул жерчи. Могул жакты да көрдүңүздөр, бул жер ана круговой машина базардан кирген жер. Эч кандай жол коопсуздугун сактай турган жер эмес бул жерчи, же тура турган жер эмес бул жер. Булар о пробка болуп аткан жерге барып турбайт, же бир шаардагы бир, азыр билесиздер, эртең менен көп жерде пробка болот, булар эч кандай турбайт. Сиз өзүңүз тааныштырып коюңузчу, мага кайрылдыңыз го. Жок, сиз өзүңүз тааныштырып коюңуз, алар чакып, кете бериңиз, кете бериңиз. Угуп атам сизди. Удостоверениеңизди көрсөтүп коюңуз. Сиз мага эй, берге, байке дебедиңизби? Жок, сизге эмне болду? Мен сурап атам да. Мен жолдогу эле могуларды чагылдырып атам. Эмнени чагылдырып атасыз? Көрүңүз. Так, сержант милиции Муратбеков Эмил Муратбекович, а, туугандар, жазып алдыңар, а? Суроону көрүп коюңуз. 30.12.2020-жылга чейин экен срогу. Ушулардын баардыгын жазып туруңуздар. Баардыгын билесиздер, а? Булар бул жерде бизнес центр жасап алган да. Бул протоколду дагы булар ушул жерге алып келип алып отурат, мына документтерди көрдүңүздөр да. Анан булар эч качан мойнуна албайт. Берге деп о водительдерди баягы камазисттер, эми бул баягы бул жерде иностранный камаздар бар могул жердечи, мисалы үчүн. Эми иностранецтер бизде чет жерде жүргөндөн кийин булардын айтканын кылат да, жүгүрүп кел десе келет булар. Анан эмнеде ошондо биз качан өнүгөбүз? Бизге инвестиция качан түшөт? Булар иностранный камаздарды дагы тосуп, булар алардан, мен угушумча, алардан дагы өздөрүнчө бир мындай долясы бар экен да, долясы. Мындайча айтканда, биздин камаздардан караганда башка камаздардан, булар биздин камаздардан 50 сом алса, алардан 500 сом же 1000 сом дегендей ошондой алат экен буларчы. Анан могу жол кайгылын көрүпсүз, тамеки тартып турат, тамеки тартып, бул жумушта турганы менен унутуп калган буларчы. Булар сабатсызбы, эмне, билбейсиң да, эмне экенин билбейсиң. Анан жанына барсаң, булар кекейет. Мына, мисалы үчүн, иностранный номер экен могул, урматтуу кыргыз элим, иностранный. Тиги КамАЗдагы иностранный номер экен. А могу ошогон бейбечара простой адамдарды тосуп алып эле булар. Эми түшүнбөйсүң буларды, эмне кылса оңолот, качан оңолобуз? Булар кекейип эле тура берет. Азыр, мисалы үчүн, жана кызыл машинаны тосту эле фарага. Мен келип түшүп тарткандан кийин аны жөн эле кое берди да мындайчачы. Мен жок болгондо аны дагы булар сындырат эле буларчы. Же 100 сом алат эле, же 1000 сом алат эле. Ошон үчүн мен баардык жогору жактагы ушул жол кайгылдуун ички иштер министрине кайрылып кетет элем. Оңолгула, оңолгула, ушуга окшогондорду оңдогула. Булар жакшы иштей албаса, алмаштырыңыздар, мен сунуш киргизип кетем. Кыргыздын жигиттери бар. Айлыгы жок, жол коопсуздугун сактап иштеп бере турган кыргыздын жигиттери бар. А мен могуну карасаңыз, мен булар кенебей деле, тоготпой деле калган да. Мына водительдерди жанына жыйнап алып, эч кандай бир реакция деле жок булардачы. Эч кандай реакция. Булар кайсы экзаменден өттү? Кай жерде окуп бүттү? Булардын дипломун ким текшерди? Булар керек болсо водитель машинадан түшкөнгө акысы жок, түшкөнгө. Анан кийин эми мен көрүп, мына КамАЗга барып эле кара, булар бир келип видеого тарткан кезиңде эле иштеп калат, КамАЗдын жанына жүгүрүп, машинанын жанына жүгүрүп. Ага чейин булар вообще иштебейт. О, машинасынын жанынан жылбайт буларчы. Анан жанагы көрдүңүз, мына жерде эки КамАЗ турду, мына жерде 5-6 машинадан азыр үчөө калды. Мен келгенде, эгер мен келбегенде, бул жерде дагы 20 машинаны токтотуп коет да буларчы. Бул мына кайсы жол экенин мен силерге айтып берейин. Бул машина базарынын жанынан Дордой жака кирген объездной жол. Объездной жол менен келип, Дордойго жетпей, круговой кольцого жетпей туруп алган. Примерно 1 километр жетпей бир талаага туруп алган. Мындайча айтканда, бул жер эч кандай жол коопсуздукту сактай турган жер эмес. Эч кандай жол коопсуздук сактай турган жер эмес. Бул жер бизнес центр кылып алган, бул жол кайгылдарычы бизнес центр. Анан мен ар бир жарандарга кайрылып кетем. Ар бир кыргыздын ар бир жаранына, кыз болсун, эркек болсун, ушуга окшогон көрүнүштөрдү биз салым кошуп жок кылбасак, булар оңолбойт. Оңолбойт. Азыр мен жумушка кетип атып эле бир 15 мүнөт, 20 мүнөт убактымды бөлөйүн дедим, урматтуу кыргыз элим. Бөлөйүн дедим. Ооба. Атыр Эгембердиева, туура айтасыз. Булар ушундай бизнес центр ачып алган да, булар бизнес центр. Булар наглый бизнес центр ачып алган. Бул жерде эч кандай жол коопсуздугун сактай турган жер эмес бул жер. Жолдош сержант, жолдош сержант. Бул водитель машинада отуруш керек да, водительдер. Эмне үчүн бул жерде турат сиздин жаныңызда? Я. Водитель эмес, бул күбө болуп атат. Анан бул күбө дейт. Мына азыр кол коюп берип кетти, мына күбө дейт да. Бул күбөгө дагы бир жолдогу жолоочуну токтотот экен. Бул колунда документи кетип атат, көрүп тастат. Булар наглый күбө деп атат мунучу. Наглый мындайча айтканда. Эми урматтуу кыргыз элим, буларга дагы очередь келет. Ар биринин фамилиясын жазып туруңуздар. Мына прямой эфирден азыр мен тигисине дагы кайрылам, баардыгына кайрылам. Сиз удостоверениеңизди көрсөтүп коюңузчу. Жолдош сержант, удостоверениеңизди көрсөтүп коюңузчу, старший. Мен сизге кайрылдым. Удостоверениеңизди көрсөтүп коюңузчу. Ар бирин списоктоп жазып туруңуздар. Булардын баардыгын текшеребиз, кудай кааласа. Урматтуу кыргыз элим. Так, тартпайм. Так, старшина милиция Калмырзаев Дамир Назарбек уулу дейт. Ушулардын ар бирин списоктоп жазып туруңуздар. Булар эртең менен мына колу менен тосту ана машинанычы, колу менен тосту. Ана отуруп ана эшигин ачып атат водительдин, ана кетти, ана качып кетти, ана. Качып кетти, көрдүңүздөр, а? Булар качып кетти, наглый ана гражданский машинага отуруп, ана гаишник качып кетти. Бул эмне деген шумдук? Эмне деген наглыйлык бул? Байка, эмне үчүн тосту? Документиңиз кайда? Алып алдыбы? Ошол жерде туруп туруңуз.